Урматтуу Үч Терек айылынын тургундары, менин колдоочуларым, бир туугандар, мына ошентип шайлоо дагы аяктап баратат. Мен атайын ушул видео кайрылууну сиздер үчүн тартып атам. Бир туугандар, канча деген кандидаттарды көрдүк, коррупционерин көрдүк, башкасын көрдүк. Мына мен катталбай калдым, бирок мен сиздердин астыңыздардагы убаданы аткарайын деп, келечек үчүн күрөшөйүн деп, жаштар дагы дем алсын деп, мына жаштар баарыбыз биригип ушул Турдукан Абдыкариевнаны колдоп чыгып атабыз. Өзүңүздөрдүн эжеңиздер, өзүңүздөрдүн кызыңыздар, карындашыңыздар, менин аталарым, апаларым, мен чын жүрөктөн билем, сиздер мени колдойсуздар. Дал ошол добушту номер 1 бюллетенге бериңиздер. Мен коррупционерге бөгөт коеюн. Ушу бир бутумду ак үйгө кириңиздер. Катталбай калдым деп токтобоюн, күрөштү улантайын. 5 жыл бою жаштар сиздерге кызмат кылып беребиз, мен сөз берем. Мандат эженики болгону менен жумуштун баардыгы биздики болот. Мен ишендирип айтам сиздерге, шайлап бериңиздер, кызматты биз чын жүрөктөн кылып беребиз.